Анткени мени азуулууларга, мени ажыдаарларга салып берген жок. Бул ким? Бул ушул элим, ушул адилеттүүлүк деген уран болду. Ушул баарыңыздарга мен абдан ыраазымын. Эки ооз сөз менен. Сүйлө, ооба. Эки ооз сөз. Айланайын кыргыз эли. Аманчылык болсун. Кызматыңыздарга чоң рахмат. Эл менин балам эл уулу экениге эми ишендим дагы. Сиздердин балаңыздар менин балам эмес. Аманы. Барбер сот салмак. Ата, кийгизиңиз. Чоң рахмат колдоп келген. Урматтуу элим, журтум. Рахмат. Колдоп келгениңе чоң ыраазымын. Кыргыз элине рахмат, рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Кыргыз элине молодец. Экрандын артындагы жамаатташтар. Урматтуу балдар. Рахмат сиздердин колдоо. Камчы менен саап жүрүңөр. Камчы менен. Жемекейлер. Аксакал, бир дуа берип коюң ушу балага. Аксакал, ага. Сиздерден кайтпагын, кайтпагын. Эл бар сенин аркаңда. Башка жолмады эле. Мен азыр жерге барып келем, буюрса, жакшы барып. Достор, мен 6 айдан бери Карагай курулуш компаниясы менен кызматташып келемин. Бул убакыт аралыгында укмуштуудай тездик менен курулуп жаткан компанияда 3 этаптан турган курулуш аяктоо алдында турат. Тездик менен курулуп жатат деп айтып жатабыз, бирок мен сиздерге сапатын көргөзүп беремин. А блоктун жасалгылоо иштери башталды. Бул жерде стяжканын алдында жана ошондой эле эки дубалдын ортосунда үндөт көрбөөчү атайын каражаттар, материалдар колдонулду. Бул сиздин ыңгайлуу жашооңуз үчүн шарт. Менин артымда турган блокто фасад иштери башталды. Ал эми алдымда турган керамогранит бул сиздин үйүңүздүн сыртына коюла турган жабдык. Бул биринчиден сапат менен кооздук, экинчиден узак жылга сиз үчүн кызмат кылат. Сиздер бул курулуш компаниянын А, Б, В блогунан үй сатып алсаңыздар болот. Жана ошондой эле жакынкы аралыкта Г блоктун котлован салуу иштери башталат. Дал ушул мен турган жерде жайланышат ал. Эгерде бул жерден үйлүү болгуңуз келсе, экран астындагы телефонго чалыңыз. Карагай курулуш компаниясы сиздин жаркын жашооңуз үчүн.